Саламатсыздарбы, мен атым Жылдыз, сиздер мен бүгін пайдалы кеңештер бойынша бөлісейін деп шештім, анда мен кеттік. Жалпы үйшік алғанда орлуну 25 градус Цельсия температурасын температурадағы суға салып 15-20 минутке ысық су температура 36-37 болғанша қосып тұрады. Ушул температураны қармап тұрып, орлунун денесін массаждайды. Тамырдың жана дененің температурасын нормаға келгенде орлуну ванадан алып чыгып, курак сүртөттө төшөккө жаткырып, жылуу грелка коёт. Мүчөнүн дененин бир жери үшүгөндө сибирдиктер муздак суу компрессин жасашкан. Муздак сууга такени же чүпүрөтүм алып туруп, сыгып алат. Аны үшүгөн жерге коюп туруп, компресс кагазы менен же клеенка менен жаап, үстүнө кепес коёт да байлайт. Аны 10-12 саатка чечпей кармаш керек. Орташа чоңдуктагы баш пиязды бышырып туруп кесет да, ошол кесилген бет жагынан жылуу бойдон сыздоок чыккан жерге байлайт. Ошентип аны ар бир 4 саатта алмаштырып туруш керек. Кара буудайдын унун бал менен ылайдай болгуча аралаштырат. Андан жасалган нанчаны ириңдеген жерге коюп, үстүнөн компресс кагазы менен жаап, такий же чүпүрөк менен байлап коёт. Кара буудайдын унунан жасалган нанды ачуу туздап туруп, аны тыкандык менен чайнаш керек да, андан соң чайкалган нанды сыздоок чыккан жерге коюп байлайт. Бул дарычылык эң эле жөнөкөй жана оңой, бирок абдан таасирлүү. Ошондуктан ал мурда абдан кенен таралган. Абдан катуу ыктытып калсаңыз, жылуу чөптүн укуруп уругун кайнатып ичиңиз. Катуудан тиш оору деп бекерден айтылбай эмеспи? Мындай учурда жушкун жаңы же тузалган майын кесип алып, тузалган майды сыркы тузунан тазалап туруп, ооруган тиштин эти менен жактын ортосуна коюу керек. Аны 15-20 мүнөт карап турсаңыз, ооруган тишиңиз басыла түшөт. Сибирдин кайсы бир кыштак тарында тиш ооруну өзгөчө бир таңкаларлыктай ыкма менен тарлашкан ич майда кесилген сарымсакты, чеснок колдун тамыр какчу жерине тишке карама каршы келген жак колуна салып туруп байлап коюшкан. Сарымсактын алдына таки же чүпүрөк коюшкан. Бул да тиш ооруну баскан. Ашкабактын уругун эт таркыштан өткөрүп, эртең менен ашкарын 2 аш кашыктан жеп, арттан жылуу сүт ичиш керек. Ал эми 1 саат өткөндөн кийин ишти жумшарда турган чөп тундурмасын ичет. Бул ичегидеги ак курту жоготууга жардам берет. Мас болгондорду эсине келтирип, соолуктуруш үчүн 5 тамчы нашатыр спирттин 1 стакан муздак сууга кошуп ичирет. Мастын башын анын кулагы сени алганыңда болгудай кылып, кармап эки кулагын тез жана катуу сүртүш керек. Ошондо кандын айланышы аны тез эле эсине келтирет. Катуу ичкендин эртеси күнү ал адамдын абалы оор болот. Башы ооруп, жүрөгү айланат. Эски адамдар андай учурларда 20 тамчы жалбыз спирттин 1 стакан муздак сууга кошуп берген. Катуу мас болгондо эртең менен ашкарын 1 стакан жылуу сүт менен ичкенде анын абалы жеңилденет. Чоң бир баш пияздын кабыгынан арчып, жууп туруп, сүргүчтөн өткөрүп, андан анын каздын майы менен аралаштырат. Бул аралашма менен күкүрктү жана моюнду сүртөт. Андан соң жылуу жолук менен байлап коёт. Эртең менен ашкарын ушул аралашмадан бир аш кашык жеш керек. Бул жөтөлгө жакшы дары. Пайдалуу кеңештер жакса, мага лайк басып коюңуздар, дагы оорубаңыздар.